Assalamu alaikum dostlar. Штрафстан ора болып Талғат енезімен танышып қалдық кеше. Қырыс болғаннан кейін. Станка ақша төледік, таксиге ақша төледік. Азыр келсек, бұл жерде мінеке берді бізге гаиден разрешение 26 числодан 27 числоға чейін, күніне 120 сом, ошондо канча сом төлөйбүз азыр? 240 сом. 240, не себептен? 26-дан 27-ге чейин бирле күнү тутпайбы? Аберде күнүнө эсептете сутка саат жазылган жок да ошон үчүн. Жок, ошондо 26 числодан 27 числоға чейин бир күн болуп эсептелеби? 12-ден 12-ге чейин турат да. 12-ден 12-ге чейин келек да турабы? 12-ге чейин бир күн өттү болот 26-сы. Аберден дагы азыр почти бир күн 12 болуп калды. Жок, почти деген нерсе жок да. Турабы? 26-дан 27-ге чейин бир күн гана өтөт. Бул бир күнгө эсептелет. Неге силер 2 күнгө алып атасыңар? 2 күндө эсептөө болот да. Ким ошентип айтты эсептеди? Бул Күнүнө айтып болот да бизде ошондой алынат да. Ким өзү бул? Мамлекеттикеби же жекеби бул? Жеке. Кимге карайт анда? ИПси барбы, патенти барбы, несине? Договор менен бүт бар да. Барбы ошо договор көрсөтүп койсун да? Аякта бар, бизге эмес эми не болгон боюнча, алардын бизге договорду берген эмес, портал боюнча берген да договор. Урматтуу жолдош премьер-министр Касымалиев. Элдерди мындай акча кыйнаш кереги жок да. Ол болгон кичинекей бир ДТП. Камсыздандырдык. Эми ошону акчаны алыш үчүн да ушундай эки жака атаңа бар, апаңа бар, чоң атаңа бар деп, мындай куйруңа бар деп элдер жүдөч эмне кереги бар да. Стоянкага акча төлөө, таксиге акча төлөө. Бул эми ашыкча бюрократия да.